Oşpirin telekanalının efirdeki uaktsın jaŋlıktar kızmat ulandat. Anı menen men Айжама Олжобайгызы jana kesiptesteri menen birgelikte tanıştırabız. Кутмандуу кечиңиздер менен. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Özgön rayonunun turgunu Zalimbek Kıdırbayev sot atkaruu kızmatkerlerine narazı. Tabiat kırsığınan japa çekkendirge jardan berinin yolun izdek tavışıız gerek. Mınday pikirde deputat Ulan Primov bildirdi. Komşu Özbekistan Oş şaarına zamanbap mektep kurup beret. İslam tilekteştik oyundarında kırgızstandık voleybolçu kızdar birinci jeñişke jetti. Özgön rayonunun Karataş айыл аймагынын тургуну Zalimbek Kıdırbayev райондун сот жана сот аткаруу кызматкерлерин аткарып жаткан иштерине нааразы. Анткени анын баласы Элдира Zalimbek уулу айылдаштары тарабынан ур токмокко кабылып, психикалык ооруга чалдыккан. Бирок окуя болгондон бери 2 жыл убакыт өтсө да кылмыш кылгандар мыйзамдуу жоопко тартылбай келет. Окуя боюнча укук коргоо жана сот кызматкерлери эмне дейт? Кененирээк кийинки материал. Тынан 300 метрге чейин кууп келип туруп, Akmatov Şatbek atçan bolgon. Al artından sıyırtmak salıp atta neme kılıp ökö tepkilep uşuldat neme kap kelgen. Tün keçik saat 8 jarına okuya bolgon. Bana mesi akılından ketkenden keyin bular ayırdın içinden özümün üyüm 3 kilometre alıstıkta jalgız üyde jaşaym. Ölüp kaldı dep apartıp üyüme jakın jerde gana ırtıp üygen bular. Tünkü saat 11'de tapkanbız bunu. Элдер Zalimbek уулу дал ушул окуядан соң психикалык жактан ооруга чалдыккан. 26 жаштагы Элдер окуяга чейин денин сак бала болгондугун анын ата-энеси белгилешет. Элдерди ур токмок алган Кахматовторго карата чыгарылган соттун чечимине жабырлануучулар нааразы. Анткени Özgön райондук соту кылмышка шектүүлөрдү 1 жылга шарттуу түрдө эркинен ажыратып, 200 күн өкмөткө акысыз иштеп берүү чечимин чыгарган. Biz Özgön rayonunun sotuna narazı olup obul sotka kotorabız. Obul sot kayta ayağa kotorat. Uşu menen mışık çıçkan, mışık çıçkan jürebiz üşünde. Men obul sot narazılığım obul sotu 15 yolu geldik al bir daha gelmeydi. Biz geliyoruz ol gel çoluk da olmuyordu. Kayta obul sot ayağa kotorup. Azrem olacaktan dağı hiç karo, hiç nime yok. Эки үйбүлөнүн чыры 2006 жылдан бери уланып келет. Zalimbek мырзанын айтымында Ахматовдор алардан акча талап кылып турушчу. Маалымат бергендер билдиргендей, буга чейин деле суралган каражатты бере албаса, балдарын ур токмокко алып келишкен. Малканасына камап алып урган күндөрүндө балдар мына жерлер эмне кан го десек, жок, аттын окурос дейиптир, бул жерим кан эмес деп балдарым, ой, айылда ушулар силерди урат экен го десек, жок деп балдарым жашырып жүргөн. Кийинки күндөрү айылда аялдардан угуп, айылдагылардан угуп, балдарым мынтип атат, антип атат десем, балдарым урушуп жүрдү, апа, эч ушакка киришпеңчи, биз дагы чоңоёрбуз деп коюшчу эле. Ал эми укук коргоо кызматкерлери бул боюнча иликтөө иштери уланып жаткандыгын билдиришет. Жабырлануучулар айткандай, Ахматовторду эч ким коргоого албай жатат. Болгону соттун өкүмүнө жабырлануучулар ыраазы эмес. Ага ылайык мыйзамдын негизинде кандай чара көрүлөрүн сот кызматкерлери чечишет. Бул эки үйбүлөнү көп жылдан бери чозулган чатактарын токтотуу максатына түшүндүрүү максатында бул эки тарап келишип албайсыңар деген жергилик аксакал соттору, айылдык участкалык милиция алар ошо түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө алар туура эмес түшүнүшүп ошол участкалык милиционер тиги тарап болуп атат деген бир туура эмес маалыматтар таркаткан. Эки жылдан бери уланып келе жаткан соттук териштирүүлөр учурда токтотулуп турат. Жабырлануучуга Республикалык психиатрикалык ден соолук борборундагы комиссиялык соттук медициналык жана соттук психиатрикалык экспертиза дайындоо өтүнүчү келтирилип, анын өтүнүчү канааттандырылып, бүгүнкү күндө иш өндүрүштөн убактылуу токтотулуп, соттук медициналык психиатрикалык комиссия өткөрүүгө жөнөтүлгөн. Жабырлануучулар эгерде жакында боло турган сот чечими аларды канааттандырбаса, анда жогорку сотко чейин кайрыла тургандыгын билдиришет. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ошпирим жаңылыктары. Жапалак айыл аймагында жер үлүшүн белгисиз себептен улам тарттырып жиберген тургун кайрадан жерине ээ болду. Айыл аймактын мурунку башчыларынын шалаакылыгынан жер үлүшүн алдырып, балдарына жөлөк пул ала албай жүргөн. Ал черек кылым жерин башка адамдар иштетип жүргөндүгү үчүн мурунку айыл өкмөт башчылары жазаланышын талап кылууда. Азырынча бул ишти прокуратура тергеп жатат. Толугураак кабарчыбыз Арген Норов айтып берет.
Жапалак айыл аймагынын Тейки айылынын тургуну Медетбек Алибековдун жер көйгөйү 1996 жылы башталган. Ал кезде жаңыдан жер үлүштөр бериле баштаганда эки адам биригип 44 үй бүлөнүн жер үлүшүн кооператив катары түзүп, айыл чарба өсүмдүктөрүн өстүрүү иштерин баштаган. Анын айтымында кийинчерээк ошол кездеги Жапалак айыл өкмөтүнүн башчысы кооперативтин курамындагы 96 гектар кайракы жерди тартып алган. Ошондой эле Алибековдун жеке өз үлүшүн 5 адамга каттап койгон. Мындан улам ал 24 жыл бою жер үлүшүн иштете албай келген. Үй бүлөм 7 уул 3 кызым бар, 4 неберем бар. 8 балага мен пособие алышым керек эле, ушул нерсе 2014 жылы токтоп калды. Себеби мен жер албаган себебим кийин түшүндүм. Себеби госрегистрде, госстатта жана соцбанкта Алибеков Медет дегенден 5 үлүштүк деп бар экен. Себеби закон боюнча, мыйзам боюнча бир үй бүлөдө бир гана үлүштүк деп болуш керек. Бул Салиптин үлөсү боюнча болгон экен. Балдарым үчүн күрөшөм. Калган жерде мыш Салиптага өзү чечип берсин. Өзү кылган документти өзү жок кылсын. Медетбек Алибеков мурунку айыл өкмөт башчысынын мындай иштерине өзү деле түшүнбөйт. Бул иштерди ал ушул убакка чейин билбей келген. Биз ошол кездеги айыл өкмөт башчысы болгон Тагай Салиевдин өзүнө бардык. Ал бизге расмий маалымат берүүдөн баш тартты. Бирок айтымында бул мыйзамсыз иштерге ошол кездеги орун басары аралашкан. Бул киши ушул сизди гана айтып атат да, ушул Тагай Салиев деген ушул айыл өкмөт башчы болуп турганда менин жерими башка бирөөгө берип койду. Ээ, ал эми 30 жыл болду, э? 30 жыл болду. Бирөө саткан эле анын 30 болду. Бул ошондо ким күнөлүү бул ушул иште? Эми анын акасы, атасы катары болгон. Акасы ким деген? Ханибек деген. Ошол ошо Ханибек. Ханибек ушулда ошондой болгон. Мына атасы катары ошо болгон да. Татпантышы болгон. Экөө келише албай жер талаш кылып башы. Кирет так болот. Анан эмне үчүн сиздин атыңыз айтылат? Эми мен кабел деп атсам, жер кабел деп атсам, мен 15 жыл кеткен эле. Жыл башында жабырланган тургун жер үлүшүн кайтарып берүү өтүнүчү менен Жапалак айыл башкармалыгына кайрылган. Тиешелүү мамлекеттик кызматтар Алибековго 54 сотук жер үлүшүн кайтарып беришкен. Тейки айылынын тургуну Алибеков Медет агабыз ошо өзүнүн жер үлүшүн 24 жылдан бери ушу кайрылып жүрүп, бүгүнкү күндө ушу жер үлүшүнө ээ болуп отурат. Буга чейин ушул жер үлүшүн берилген экен, бирок белгисиз себептерден бул киши жерин тактай албай ушул жердин кайсы жерде жайгашканын ушу тиешелүү жетекчилер тарабынан ала албай жүргөн экен. Бүгүндө жерин ушул тактап, жерин үлүш жерин 54 сотук жерин ушу тургунга биз тартып бердик. Азырынча бул тургунга 54 сотук жер үлүшү кайтарылып берилди. Бир үйдө жашаган 10 тургунду эске алганда 1 гектар 10 сотук жер үлүшү болушу керек. Алибеков мындай мыйзамсыз иштерди жасаган мурдагы айыл өкмөт жетекчилери жаза алышы керек деп эсептейт. Жапалак айылында 12 айыл 26 миңге чукул эл жашайт. Айыл тургундарынын арасында жер үлүштөрүн талашкан кездер тынымсыз болуп турат. Арген Нуров, Шахрух Иминжанов, Ош Пирим жаңылыктары. Президент Алмазбек Атамбаев улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын башчысы Абдел Сегизбаевди кабылдады. Жолугушууда президент өлкөдөгү улуттук коопсуздукту камсыз кылуу боюнча көрүлүп жаткан чаралар тууралуу маалымат алды. Абдел Сегизбаев террорчулук жана диний экстремизм менен күрөш, террордук багыттагы кылмыштарды алдын алуу иштерин күчөтүү аракеттери жөнүндө айтып берди. Укук коргоо органдарынын маалыматы боюнча Ирак жана Сириядагы диний радикал согушкерлердин катарына кошулган кыргызстандыктардын саны 500 ашуун. Кыргызстандын абактары арында экстремизм жана террорчулук айыпталган 185 киши отурат. Орусиянын Санкт-Петербург шаарында 3 апрелдеги 10 ашык адамдын өмүрүн алган жардырууга шектелгендердин арасында орус жарандыгын алган кыргызстандыктардын да аты аталган. Табият кырсыгынан жапа чеккендерге жардам берүүнүн жолун издеп табышыбыз керек. Мындай пикирди депутат Улан Примов Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында билдирди. Эл өкүлүнүн айтымында жакында катталган жер көчкүдөн жана жер титирөөдөн жабыр тарткан жарандардын тоолуу аймакта жашаганын эске алып, өкмөт тарабынан өзгөчө көңүл бурулушу зарыл. Жогорку Кеңештин төрагасы баштаган депутаттык топ жакынкы күндөрү Чоңалай элинин абалы менен таанышууну көздөп жатат. Андыктан Улан Примов ушул жолугушуудан кийин маанилүү маселелерди аныктап, жооптуу адамдарды тактап коюуну сунуштады. Чоңалай районундагы жер титирөөгө
жабыркаган биздин жарандарыбыздын маселеси боюнча бир күн тартибине киргизип, аларга кандай жардам көрсөтүлөт чыныгы конуч. Себеби дегенде 600'den aşuğun üy bugünkü günü cavurka oturat. Alarga kanday jardam görsötülöt. Söyledigende açığına çıkarak Alcır'da göpçülük üyler, göpçülük üyler, kamsızlandırıdan ötken emez. Alcır'da çoğalar rayonunda 3 aydan giyin, 4 aydan giyin kayrayla kış kilet. Oşol meseleni talkulap, tiyeşeli toktomlu kavla alıp, cevapkerçilikte adamlarda anıqtap koysok tuğra olatıyla çınak konuşur. Өлкөнүн кооптуу аймактарында жашап жаткан жарандар кайда көчүрүлөрү ушул жуманын аягында белгилүү болот. Бул тууралуу мамлекеттик курулуш жана архитектура агенттигинен билдиришти. Ага караганда участоктордун генералдык планы даярдалып жатат, аймактарда электр жарыгы жана таза суу өчүрүлөт. Эске салсак, 3-5 майда Чоң Алайда күчү 3-6 балга жеткен жер титирөө болуп, 3000ге жакын адам үйлөрүнөн ажырап чатырларда жашоого аргасыз. Казакстандын парламенти Кыргызстанга жардам катары 100 миллион доллар бөлүү боюнча келишимди жактырды. Бул тууралуу Спутник Казакстан маалымат агенттиги билдирди. Казакстандын экономика министри Тимур Сулеймановдун айтымында казак-кыргыз өкмөттөрүнүн ортосунда экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүү жөнүндөгү келишимге былтыр 26-декабрда кол коюлган. Ага ылайык казак тарап кыргыз тарапка 100 миллион доллар көлөмүндөгү акчалай жардам бермек деп айтылат маалыматта. Аталган жардам Кыргызстандын Евразиялык экономикалык биримдигине кошулушу боюнча жол кырсыгында каралган иштерди аткаруу үчүн бөлүнөт. Анын ичинен ЯЭП менен болгон бажы чекаралардагы инфраструктураны жакшыртып, бирикменин санитардык, ветеринардык жана фитосанитардык системасынын талаптарына шайкеш келтирилиши кажет. Жардам этап-этап менен бөлүнөт. Парламенттин басма сөз кызматы билдиргендей, эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитети Кыргызстандын Орусия, Дания, Норвегия, Швециядагы элчиси кызматын айкалыштырып иштөөгө Болот Отунбаевдин талапкерлигин жактырды. Азыр Кыргызстандын Орусиядагы дипломатиялык өкүлчүлүгүн жетектеген Болот Отунбаев мындан ары Москва шаарында жайгашкан кеңсесинде туруп, Кыргызстандын Дания, Норвегия жана Швециядагы элчиси милдетин да аткарат. Коңшу Өзбекстан Ош шаарына заманбап мектеп куруп берет. Өткөн жылы Өзбекстандан келген делегация менен кыргыз тарап эки элдин достугуна арналган мектеп курууга макулдашкан. Билим уясы 630 орундуу болуп, калаадагы Алишер Навай атындагы мектептин ордуна тургузулат. Теманы кесиптешим Марат Акимбек уулу улантат. Навай мектебинин бир корпусу 2008 жылы жараксыз деп табылып, аны пайдаланууга болбойт деген корутунду чыгарылган. Мына ошол убакыттан бери окуучулардын саны кыскартылып, мектептеги 1000ге чамалуу окуучунун 780 гана калган болуучу. Эми эски билим уясы жаңынан курулуп, дагы кошумча 630 бала окуганга шарт түзүлөт. Мына жердин полный өздөрүнүн жанагы өлчөп, канча квадрат метр, канча гектар ошолор боюнча бүт өлчөп алып кетишти. Андан кийин ошол бул жерде жанагы кандай кабинеттер болот, кайсыл эмелер болот, актовый зал, спорт зал, ашкана бардык каралды. Андан сырткары мектептин аркы тарабына атайын балдар үчүн спорт площадкалары да каралды. Ошолор боюнча болду. Акыркы жолу келген мезгилде алар ошол мектептин жаңы курула турган мектептин эскисин алып келишти. Анан эми Кудай буйурса мына окуу жыл жабылганда келип баштаса керек деп турам. Азыркы учурда 1936 жылы курулган эски имарат бузулуп, жаңы курулуштун орду даярдалды. Жаңы билим уясы 3 кабат болуп, спорт зал, ашкана, ажатхана жана чоң актылык зал ичинде камтылган. Курулуштун каржылык тарабын өзбек тарап толугу менен өздөрүнө алган. Шаардык мэрия келишим боюнча жер гана даярдап бериши керек. Премьер-министрге кат жөнөттүк, министрликтин иностранных дел, тышкы иштер министрлигине да кат жөнөттүк. Билим берүү тармагына кат жөнөттүк. Эми Кудай буйруса, эгерде май айларында ишти баштай турган болсок, быйылкы жылда ушул мектеп бүтүп калат. Мектептин курулушуну Өзбек Республикасынын өздөрүнүн адистери менен курула турган болуп атат. Материалдар чыгыш, акча каражаты ошолор өздөрүнүн ТРЭС номер 12 деген ошонун адистери келип, ошто изилдөөлөр жүргүзүп атат. Навай мектеби атамекендик согуш жылдары госпиталь катары пайдаланылган. 1947 жылдан баштап орус тилдүү мектеп болуп иштеп баштаган. Азыркы учурда кыргыз мектеп катары билим берүүдө. Ош шаардык билим берүү башкармалыгынан билдиришкендей, мектеп жаңыдан курулгандан кийин аты жана багыты өзгөрүлбөйт. Буга чейин жолугуп сүйлөштүк делегация менен. Навай деген аты сакталат. Себеби аны өзгөртүүгө болбойт, туура эмес болот эгер өзгөртсөк.
Анан тышкары ал жерде бул Наваи мектеби өзү кыргыз мектеби. Аны Өзбекстандык партнёрлорубуз деле аны туура эле кабыл алышты. Ошол кыргыз мектеби боюнча калат. Себеби жанында Макаренко орус мектеби, анын жанында Шарипов ошол эле бир эле жакын аралыкта. Шарипов чоң мектеби, өзбек мектеби. Ошондуктан ал жер жалаң гана кыргыз тилинде окуй турган мектеп болуп кала бермекчи. Азыркы учурда Ош шаарында 6 орто мектептин курулушу жүрүүдө. Алардын баарын быйылкы жылы пайдаланууга бериши керек деген план коюлган. Өзбек тарап курулуштун долбоорун чийип шаардык мэрияга көрсөтүп кеткен. Мектептин курулушу али баштала электигине карабастан быйылкы жылы пайдаланууга берүү тапшырмасы коюлган. Марат Акимбек уулу, Тайра Матчан уулу, Ош Прим жаңылыктары. Ош мамлекеттик университетиндеги география бөлүмүн өзүнчө факультет катары бөлүш керек. Анткени башка предметтер менен бир факультеттин курамында болушу бул тармактардын адистеринин ишмердүүлүгүнө кедергисин тийгизип жатат. Мындай пикирди 52 жыл мурда окууну аяктап, агартуу тармагында эмгектенип келишкен бүтүрүүчүлөр билдиришти. 52 жылдык жолугушууда агартуу тармагынын мыктылары студенттер менен маектешип, билим алуунун кыйынчылыктары менен жеңиштери тууралуу ой бөлүштү. Бул иш-чара окуп жаткан студенттерге да жакшы таасирин тийгизет дешет. Анткени илимдин доктору профессор Курманалы Матикеев өңдүү агартуучулар менен пикир алмашуу жаштарга стимул бериши мүмкүн. Биринчи биз кабыл алганда 60-жылы 25 абитуриент географияга, география кошумча аттестик биология 25, биология кошумча аттестик химияга кабыл алынган 50. Ал эми акырына келип бүткөндө ошол 50 тең бүткөнбүз. Биз биринчи выпуска бизбиз. Биринчи абитуриент дагы бизбиз и биринчи бүтүрүүчүлөрбүз. Дайыма байланышып турабыз. Бул кече мен үчүн өтө чоң таасир калтырды. Анткени буларды ойлоп көрүп мен да ойлодум. Ушул 52 жылдан кийин биз дагы ушинтип келип калат экенбиз деп, ушулардын жашына жетип, ушулардын курагында болуп, биз дагы ушинтип жолугуу кечелерине келип жүрөйлүк деп аябай сыймыктануу менен өтө чоң таасир калтырды мага. Ислам тилектештик оюндарында кыргызстандык волейболчу кыздар биринчи жеңишке жетти. Кечээ өткөн тажикстандык атаандаштар менен беттеш биздикилердин пайдасына 3-1 эсебинде жыйынтыкталды. Буга чейин кыргызстандык кыз келиндер Азербайжан менен Туркияга утулган. Бул жеңиш менен улуттук курама 3-чү орун үчүн күрөшүн улантууга мүмкүнчүлүк алды. Жарым финалда Кыргызстан тайпасы Туркиянын спортчулары менен беттешери айтылган. Ислам тилектештик оюндары Бакуда уланууда. Пабло Пикассонун көккөнөк кийип отурган аял деп аталган белгилүү эмгеги Нью-Йорктогу аукциондо 45 миллион долларга сатылды. Экинчи дүйнөлүк согуш учурунда аталган сүрөттү нацисттер алып кетишип, көп өтпөй эле кайтарылган. Немистер сүрөттү алып, Парижден Моравияны көздөй багыт алып бараткан учурда француздардын каршылык көрсөтүү армиясына туш болуп калышып, шедевр кайтарылган экен. Сүрөттө Пикассонун көңүлдөшү Дора Маардын ээлеси чагылдырылган. Экөөнүн ортосундагы мамиле 9 жылга чейин созулган. Пикассо бул эмгегин 1939 жылы 58 жашында жараткан. Ал учурда анын сүйгөнү 31 жашта болгон. Бул сүрөтчүнүн калтырып кеткен живопись мурастарынын эң бир маанилүүлөрүнүн бири эле. Аталган сүрөттү мындан 6 жыл мурун 26 миллион долларга сатышкан болчу. 2015 жылы Пикассонун алжирлик аялдар эмгеги аукциондо 179 миллион долларга бааланган. Бүгүнкү чыгарылышыбызды мына ушундай жаңылыктар менен жыйынтыктайбыз. Алдыда болсо арай тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламаттагыңыздар.